Бишкектеги поликлиникалардын кызматкерлери дүйшөмбүдө саламаттык сактоо министрлигинин алдына митингге чыгып, үй-бүлөлүк дарыгерлер тобунун оптимизацияланышына нааразычылыгын билдирген. Алардын пикиринде кууш адистиктин ээлери, педиатр, терапевт жана гинекологдордун 8 айда үй-бүлөлүк дарыгерге айлануусу мүмкүн эмес. Себеби эртең менен бейтаптарды кабыл алып, ортодо 2-3 саат окуй коюп, жаңы адистикке ээ болуу акылга сыйбайт. Мисал үчүн гинеколог педиатрический көрсүн дейт, терапевтический көрсүн. А бул педиатрия, гинекология ар бири өзүнчө да. Анан мен мисал үчүн как терапевт мен балдарды көрө албайм. Алардын дозировкасы башка болот. Гинекологический көрө албаймын. Нааразычылыгын билдирип чыккан бул ак халатчандар 2 күндөн соң прессага үн катуудан кооптонуп калышыптыр. Телефон аркылуу калаадагы үй-бүлөлүк дарыгерлер тобунун биринин гинекологуна кайрылсак, ал жетекчиси ММК менен сүйлөшүүгө тыюу салып коркутуп жатканын айтты. Ага карабай дарыгерлер министрликтин мындай реформасын туура көрүшпөйт. Оптимизациянын жышаны менен медициналык тейлөөнүн сапаты бир топ төмөндөп кетээрин өмүр сакчылары эскертүүдө. 28-30 жылдан бери мен иштеп атам. Азыр медицина деген жаңырып атат, тиги бул анан гинекологияны честно говоря на отлично билем деп деле гинекологтон өтө баары айтып бербеш керек. Анан 11 жыл окуп ушунча 20-30 жыл иштеп анан өздөштүрүп зорго өзүбүздүн стрессибизди иштеп атсак, анан педиатр терапияны биз азыр 8 ай окутат экен да, специалист кылып чыгарат экен. Ошон үчүн фельдшеризм болуп калат да берди. Кандай эле биз качественный эме помощь оказать эте алмак элек балага. Саламаттык сактоо министрлиги реформа калкты биринчи медициналык тейлөө менен камсыз кылууга багытталган дейт. Анткени өлкөдө үй-бүлөлүк дарыгерлер тобунун таңкыстыгы күч. Алардын пикиринде медициналык жогорку билими бар кууш адистиктердин үй-бүлөлүк дарыгер катары иштөөсү мамлекеттик бюджетке жеңилдик жаратат. Анткени стационардык дарылоо көп убакытты жана күчтү талап кылары белгилүү. Эгер илдеттер өз учурунда аныкталып, медициналык алгачкы жардам көрсөтүлсө, ооруканаларга жүктөм азаймак. Баягы гинекологдор өздөрүнүн баягы кооптуу абал түзүлгөндө ошолорду гана караш керек. А үй бүлөлүк дарыгерлер ошолго жеткирбеш үчүн ошол калк менен өзүнө бөлүнгөн калкты караш керек болуп атат да. Кээ бир жерде айтылып атат, ушул дарыгерлердин санын кыскартып атасыңар деп. Жок, дарыгерлердин саны кыскартылган жок. Дарыгерлер кандай иштесе ошондо иштей берет. Ар кимдин өзүнүн каалоосу бул жерде. Үй бүлөлүк дарыгерлер тобуна өткүсү келеби, ошондой индикатор менен иштегиси келеби, дарыгер иштесин. Ошондой эле дарыгерлер министрлик убада кылган маянанын көтөрүлгөнүн байкабаганын айтышат. Тилкелерди кыдырып, бейтаптарды текшергендиги үчүн айлыкка кошулуп турган кошумча төлөм алынып салынган. Жаңы упайдык системага ылайык, үй бүлөлүк дарыгер 9 индикаторду толтуруп 100 упайга ээ болсо, министр убадалагандай 30 000 сом эмес, 26 000 сом алышы мүмкүн. 2018 жылдын 4-чү кварталына 157 500 000 сом бөлүндү каражат. Жана токтомго ылайык 2019 жылга жана андан ары ар бир жылга 630 миллион сомдон акча каражаты каралышы керек. Учурда ар бир мекемелерде, ар бир жерлерде уже балдар эсептелинип атат, бааланып атат, иштери бааланып. Баш калаадагы үй-бүлөлүк дарыгерлер тобун оптимизациялоо өлкөнү туруктуу өнүктүрүү стратегиясына киргизилген. Ушул себептүү мындай жараяндан качып кутулуу мүмкүн эмес дешет серепчилер. Айтууларына караганда, азыркы саамалык медициналык тейлөөгө кедергисин тийгизгендиктен реформаны, тагыраагы кууш адистиктерди үй-бүлөлүк дарыгерликке окутууну министрлик баскычтарга бөлүп жүргүзүүгө тийиш эле. Канча деген ооруларды окуп чыгыш керек, практикадан өтүш керек. Бул деген элге да начар болот. Мен деле баламды алып барсам врачка, кичинекей баламды гинеколог караса мен деле корком да, ал баардыгы туура эле. Ошон үчүн бир какой то смешанный бригадаларды кылыш керек, чогуу отуруш керек, алар чогуу прием кылыш керек, антигилер бир тереңирээк окуш керек. Врачтарды да түшүнсө болот, алар окугусу келбейт. Нааразы болгон дарыгерлер менен министр сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, эки тарап бир чечимге келбегени айтылууда. Жаңы реформанын жыйынтыгынан күмөн санаган ак халатчандар эми ак үй алдына да нааразычылык акциясына чыгууга камданууда. Чынара Нурсейитова, Алтынбек Кубанычбеков, Нью ТВ.